Айтбайдын тилеп аманының айтылсын анда саламым. Элимдин тилеп аманында бүгүн эсендешип алайын. Эскерген улуу залкарын бүгүн элге айтылсын жамагым. Казалы бизге жукса экен, кадимки калык бабамын, анткени калык атабыз чоңдордон дайым талашкан, чортаман элдин таламын, тоо акындын ичинен тоо булбулуң аталган, токомдун алган сабагын, акыйкат чындык ар качан айтыптыр чындык тарабын. О кезинден атам ойлосоң, эл жегендерге кезеген тилинен бүткөн таягын. Кайран атам бар болсо, азырдан айтмак заманын, тагдырын кейип ырдамак, таштанды дагы баланын, жаманын айтпак жаланын, арамын айтмак паранын, карыз алган манжудан калкымдын айтмак абалын, визасыз кирет деп жаткан Кытайдын айтмак жаранын, башма баш бусуп кыргызды башкарган жашыл пул менен батыштын айтмак талабын, ойлобос жакшы ой кыргызга орустун айтмак залалын. О Мамбет карагым, калык атам бар болсо дагыдан айтмак каягын, өзүңдөн айткын ажагын, ардактуу атам тоюнда, о бүгүн алты сапка жарагын, калкынан о бүгүн айтылсын кадимки каража калыктын калка каргана тоодой каранын. Калык атама той берип, мында калкыбыз дагы мол келип, айтышалы деп турушат азыр акындарга даң ой келип. Калык атамдын ойлосоң, аттан аттын неси артык, ал ашыра баскан из экен. Эрден эрдин неси артык, ал эл үчүн кылган иш экен. Калык атамдын пейили төгүлүп турган күз экен. Кыргызым өссөң экен деп кыялың ою түз экен. Мээнеттен тапкан мал мүлкүн мээ деп сатып, барысын атам мектеп ачкан киши экен. Мекенге кызмат кылса ким, мээримин анын эл алат. Халкка кызмат кылгандар калкынан бата кеп алат. Ал азыркыларды карасаң, ой, мектеп алчуң акчаны менчикке басып жеп алат. О Мамбетим, Мамбетим, сен да келип аткан убагың, өзүңдү бийик туямын, кезинде калык атабыз ырдаган экен жокчулук. Мамбет досумдун көлөмү исим болдой болуп токчулук, келген кези турбайбы, жыл өткөн сайын өзүң да болуп бара жатасың, кыргыздын алып батасын, толуп бара жатасың, жакшылыкты көбөйтүп, жамандыкты карача жоюп бара жатасың. Анткени калыктай болгон атабыз кезинде кыргыздын айткан көйгөйүн, кыргыздын айткан өрнөгүн, кезинде Токтогул менен ырдашкан, Эшмамбет менен чырдашкан, Коргоол Алымкул Осмонкул ойлору менен сырдашкан, кайран атамды бүгүн бир ырдабайт деген эмине, калык турсаң эскерилип жыргабайт деген эмине. Анткени бир маселе туугандар, бүгүн карапайым эл келди, жаш карысы тең келди. Камераларын көтөрүп улуттук канал келген жок, улуу атамдын чоңдоюн улуткан алып берген жок. Камераларын көтөрүп жанагы КТРК келген жок, кыран атамдын чоң тоюн кыргызстан алып берген жок. Ал кезинде карап олтурсаң, ал кезинде карап олтурсаң, халыктай болгон атабыз канча азап көргөн жок, кимдерге көңүл бөлгөн жок, кимдер менен айтышып да кимдерди гана жеңген жок. Азактан бери майтарып атам кимдерди гана жеңген жок. Халыктын жүрүп үйүндө канча кимдер гана өңгөн жок. Кайтса дагы өмүрдөн халкында калдың эмгеге, калыктай атам өлгөн жок. Какшанып өттүң Асыкең, сен камера жайын белгилеп. Кар жаап бүгүн карасам кабагынан Асыкемдин кадимкидей сел жүрөт. Камеранын эмне кереги бар калыкка, калыкты камерасыз делең эл билет. Анткени калык атабыз ак комуз колго толгогон. Видеого тартыштын деле кереги жок деп ойлоном. Анткени калык атабыз ар бир кыргыздын дал ушул жүрөгүнө орногон. Асыке, тайыз суудайым шарагат, терең суу мендей жаягат. Кичине талдап айтчы сөзүңдү сен төккөнүң менен сабалап. Калыктың айтат деп карачы, канча журт келди бул жака, канчасы кылды той далалап. Буйруса калкыбыз берсе батасын, буйруса калыктар далай жаралат. Эмиң арыбаңыздар залдагы Азиянын арыстандары, эсенсиңерби залдагы элимдин арыстандары? Намыстан бийиктөө байрагы ошол Алтманастын балдары. Сүрүнөн коркуп кыргыздын бир кезде сүрдүккөн Кытай калмагы. Ат көтөргүс той балбаны, ааламдан оор салмагы. Сен ушундай кыргызсың калкым, сөзүмдүн жоктур жалганы. Калыктай болгон залкарлар бул калкымдын экен каймагы. Анда куттуу болсун бүгүнкү Каража калык атамдын 140 жылдык майрамы. Калык атамдын ырдайын, мен да калыктын рас уулумун. Калык атамдын чынында жолун кууп келе жаткан мен Кытайдан келген муунумун. Бүгүн айтышам десең Аскемди бүгүн камырдай кылып жууруюн. Калайго журтум колдосоң, мен сага как жүрөгүмдү сууруюн. Толук эле толук дейт ой. Мунун негизин билсем кебинин. Токчулук заман кезинде Аске мындай толуктарды неге жеридиң? Ак батасын алып калкымдын, мен даң алпы боломдой жеримдин. Мен Кыргызстанымды көргөндө мүйүз чыккан жок, а бирок мен карындан толкуп семирдим. Бардан кедей толгонум, баатыр сыяк болгонум, ушул батасы кыргыз элимдин. Акыны бар кыргыз эл чынындан эле экенбиз улуктуу. Ар бир айткан сөздөрү муунда муунга жугушту. Арт артынан той уланып акындарга айтылган ар бир сөздөрүн сунушту. Атаң акын калктой эстелди, акимдин элдер унутту. Калктын тою дегенде, карачы, калкыбыз тике турушту. Демек, жүрөгүндөн эмеспи, булдан эң жакшы болгон жумушпу? Каражаак калктой атабыз көрсө, калк үчүн экен уютку. Көлдөн да тараң терең атабыз көрсө, көрөнгөн экен ырыстуу. Оодарылбас, чайпалбас, ой, атам опол тооң экен туруктуу. Алыра сөзүң айткандай, ой, Мамбет Кытайдан келип, карачы, сен биздик болгон баласың. Учетко дагы катталып, түптүк болгон баласың. Ой, бул ажобуздун иниси, акындардын бириси. Карачың, айтышканга келгенден абдан сонун жүрүшү. Алырас терең суулар жаягат, мендей тайыз суулар шарагат. Бирок терең сууну билбеймин, тезирээк аккан суулар тезирээк марага бара алат. Анткени Мамбетимден да буйруса, нечен ойлор жаралат. Камырдай болуп бул бала мени камыр кылып, бүгүн бир жуурганы жатабы. Комуз деген кылычын суурганы жатабы. Асылбектей агаңа сен сала көрбө капаңа. Анткени Мамбеттей болгон уулубуз, карачың, абдан сонун жамагы, абдан сонун жамалы. Жакшылап колдоп алалы бул жакындан келген баланы. Айтор көбөйүп эле барат жыл сайын мунун жамагынан да тамагы. Жок, андай болбо, карачы, кыргыздын пейлин өзүңдү семиртип аткан убагы, алакан чаап Мамбетте элиртип аткан убагы, Асылбектин абыдан кемиртип аткан убагы. Сен дагы болгон калыктай ар бир ырың кыргызга болуп турсун жарыктай, эмгекти кылгын талыкпай. Азыр унутуп Токтогул жолун, баарыбыз унчукпас болдук балыктай. Антсе дагы, Мамбетим, сен кыргыздын айтып көйгөйүн, кыргыздын айтып өрнөгүн жүрө берсең болгону, кайгырбастан өлкөмдө күлө берсең болгону. Анткени калыктай болгон атабыз кечең ырдаганы жокчулук. Оң азыр акындын баарын элең айткандары токчулук. Жо, бизде дале жокчулук. Карачы, кытайларга кыргызда ээрчиттирдиң жокчулук, дүнүйөгө таратып тентиттирдиң жокчулук. Анча мынча кыргызда телчиттирдиң жокчулук, шайлоолордо добушун саттырдың го жокчулук. Нечен кайгыны жүрөгүнө кыргыздын бастырдың го жокчулук. Акындарды жерде карачың айтып аткан малыбыз, алакан чапса кыргызым биз да чалкып аткан малыбыз. Анткени калк деген ким эле, касса түссү касса бүтсө түгөнгүс, кадамжай эле тим эле. Кечең Ысмайыл акын айткандай, тоолшам деген акынды тогузун жакшы, тогузун жалпы жапшырган, кече Токтогул менен бастырган. Айтор калык атамдын айтып олтурсак, түгөнбөгөн сөздөр бар да, түгөнбөгөн деген кептер бар. Эми калыктай болгон атамдын эскергени келдик го, акындардын баарысын бүгүн текшергени келдик го. Азыр кыргызды бузуп ар жерден жүргөндөр дагы көбөйдү. Бузулуп аткан кыргызды сүйгөндөр дагы көбөйдү. Анткени бийик тоолордун бириң алтын, бири таш. Билимдүүмүн дегендердин да бири бийик, бири пас. Билеги күчтүү эрлердин да бири малай, бири баш. Бизди курчап турган элдердин бири тууган, бири кас. Насилден нарктан тайсак биз, анда намысы жок, дили пас. Талкалабай өлкөнү татыктуу кыргыз бололу, Мамбетим табылат оокат кийим ашы. Асыке табылат оокат кийим аш. Андыктан ылдый. Кайнап түшпөй курсакка, сен даң ашууңдун аске бийик аш. Але. Карап той олтурсам, шараккан суудай тим эле шаркырап эле барасың. Бир айтканыңдың эки айтып, кайраң аркырап эле барасың. Түшүнбөй жатам, туугандар, бул тийишкен аске баланы. Түптүк деп айтып карачы, мага да такалдың окшойт жарагы. Тийишпейрдиң аскең азыр, так что түптүктөрдүн заманы. Рас алыстан бери чакырды, биздей акындарындай ток кылып. Канагат кылбай карачы, бул аскемдин ырдап жатканы дагы деле жокчулук. Мынаңа жообуз жакшың эмеспи, Ала Тоону буйруса, аябай кылып жатат ток кылып. Буйруса жетиштирет той баардыгын, сендей жетимсирегендерди жок кылып. Биз да жашайбыз ошол заманды, буйруса жан дүйнөбүздү от кылып. Биз Кырас Манас театры ачылып, ишке ашты максат тилектер. Анткенин орустар Манас айта албайт, айтышаң албайт гректер. Акындар манасчылардан, дастанчы комузчулардан айланып кетсин рептер. Мынаке ажообуз театрдой ачканы, ал жактан далай түлөп жатат той түлөктөр. Ажообуз биздин ойлодуң акындарды той колдоду. Ала Тоонун бул күндө болуп жатат той коргону. Бизге болду той тиректер. Болбосо көдөнү сокур көз ачып көп эле жүрөт ширектер. Антип биз бөлүнгөндү той коелу. Бир туунун астына биригип бир болсун биздин билектер. Кылымдар ой бою жашасын ошо кыргыз деп соккон жүрөктөр. Убакыт болуп калыптыр, ой, Мамбетим улууң элге жаныптыр. Кечээ эле келип Мамбетим азыр түптүк болуп алыптыр. Ал ырас түптүктөрдүн заманы. Жакшы болсун абалы. Сенде да чыксын акыл кеп, сенде да чыксын акыл кеп. Биздин заман деп турсаң, мен дагы ичимен турам макул деп. Силерден чорныйлар коркуп жатканда чепуха коң Асылбек. Жо, Мамбетим, Мамбетим, мени жок кылгандан болбогун. Ар нерсең айтып бердең, оозуңду шок кылгандан болбогун. Андан көрө сен дагы ырыстуу кыргыз калкымдын ынтымагын ойлогун. Бир келген ушул өмүрдө биримдигин ойлогун, кыргыз элди колдогун. Ар убакта сен дагы калыктай болуп буйруса, акын болсоң экен деп, акыйкаткаң ар качан жакын болсоң экен деп, ага тууган эл менен сүрөп аткан малыбыз жакшы акын болуп берсе деп тилеп аткан малыбыз. Айтор Мамбет өссө буйрусаң ачылар тоодой багыбыз. Анткени калыктай болгон агабыз, атабыз. Халыктар болгон кара жак, абис болсо чала жак. Халык болгон жес таңдай, абис болсо эт таңдай. Халык болгон ыр таңдай, абис болдук пул таңдай. Жок андайдан такыр болбойлу. Биз да мамлекетти сүйөлү, мамлекетке күйөлү. Казынанын өзүнө малынбасын деп тилейм манасчың акын билеге. Халыктан өткөн байлык жок, Мамбет ушуну жакшы билели. Мансап байлыкка кызыкпай, экөөбүз матис менен эле жүрөлү. Матис менен жүргүндөй то сөзүн уктуң туугандар Асылбектей аганын. Матисиң мага чыдабайт, мен жип менен жүрчү баламын. Байлы. Талас азыр өсүп жаткан кез экен. Бышты болуп карачы бир кезде мендей жапжаш келгендой кулундун. Асы кем элге жаманатты кылса да мейличе. Эй, мен келеке кылар уул эмес, буйруса кереке жарар уулуңмун. Ай, баракалла, рахмат. Мамбетим болгун, аруак, эсен болсоң болгону, калыгыбыздын алдында нечем болсоң болгону. Бул Мамбетте болгон досумдун бийиктен экен ойлору. Убакыт болуп калды окшойт, ырдасаң болот батыраак, кол чапкан сайын калкыбыз акындарың ачылат. Башыңа эгер иш түшсө, матисти досум мындай кой, сени тийкого деле батырат. Рас, тийкого деле батырат. Сенчелик ырдасам, рас батыраак. Мен калк үчүн дайым дайыммын. Анткени калкым деп ырдап жайылдым. Матисиң байкең эмне экен ой, кыргыз үчүн ар дайым жөө жүрсөм деле кайылмын. Баракалла. Эми жылалы калкым сахнадан, башкалардан ырдасын рас башканы. 6 жаш улуу Асылбек улууң, рас агамдын айтылган ар бир саптары. Эми мен түктүкмүн да, туугандар, кетпесем болбой калды окшойт, Асылбек досум дей мени баштады. Мен дагы эки ооз арнайын. Өзүмдүн инимди дос деп баштадым да, 5 мүнөт айтышсак аба деп сени баштайын. Жок, ал жагы болсун, ал жагы. Келечекте сен дагы калыктайсың буйруса, калкыңдын жан дүйнөсүнө жарыктайсың буйруса. Матистикону нетесиң, жөөлө басып жүрө бер, Мамбет, арыктайсың буйруса. Обаң арыктаймын, Асылбек. Сенин сөзүңдөн рас жалган жок. Семиздигимди айтып Асылбек башка сөз деле салган жок. Менин жеңгеним ушул, туугандар, өзүмдөн кичүү баланың аба деттирдим, арман жок. Баракалла, рахмат, рахмат, батырлар.